Советтер Союзунун маршалы кадимки Георгий Константинович Жуков өзүнүн эскерлеринин биринде Калыйнур Үсөнбековдун Берлинди алуудагы эмгеги баж эткис жана ал өз мекенинин чыныгы патриот уулу деп жазган. Биз бүгүн Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн Советтер Союзунун баатыры генерал-лейтенант Калыйнур Үсөнбеков атындагы аскер институтуна келдик. Бул улуттук каналдын кызматы мекенге патриоттук көрсөтүүсү жана алып баруучу мен Адилет Чубаков. Биз менен бирге болуңуздар. Ömür bolsun başkası, bir solukta gülgülöçü. Ömür bolsun başkası, bütün elde, bütün yerde. Öz yerinde oruçtu, artta kaldı Afganistan. Alamadı soğuştu. Күжүрмөн тарыхы басып өткөн байсалдуу жолу бар Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн Советтер Союзунун баатыры генерал-лейтенант Калыйнур Үсөнбеков атындагы аскер институтунун түптөлүшү Улуу Атам мекендик согуштун алгачкы жылдарына дал келет. 1940 жылдын 6 ноябрында Одесса шаарында учкучтарды даярдоочу аскер мектеби түзүлүп, 1941 жылдын декабрь айында Кыргыз СССРнин Фрунзе шаарына көчүрүлүп келген. 1947 жылдын июн айында окуу жайы СССРдин аскер аба күчтөрү үчүн учкучтарды даярдоочу Фрунзе аскердик окуу жайы деп кайрадан аталат. 1956 жылдан баштап чет мамлекеттерден келген 15 адам окутулуп, 1958 жылы толугу менен чет өлкөлөргө авиациялык кадрларды даярдоого өткөн. Азыркы учурда аталган окуу жайдын көпчүлүк бүтүрүүчүлөрү өз өлкөлөрүнүн көрүнүктүү саясий ишмерлери жана аскер башчылары болушту. Бул аскер институтунун тарыхы мен айтып кетер элем абдан чоң. Ушул аскер институтунда президенттер да окуп кеткен. Бул Сириянын президенти Хафиз Асад, Египеттин президенти Хосни Мубарак, батыш өлкөлөрдөн авиациялык учкучтардын башчыларынын баары ушул окуу жайды бүтүрүп жана чоң-чоң кызматтарда ээлеп өзүнүн кызматын өтөгөн. 1995 жылы окуу жай Бишкек аскердик авиациялык учкуч техниктердин окуу жайы. 2000 жылдан баштап куралдуу күчтөрдүн Бишкек жогорку аскердик окуу жайы болуп аталат. Ал эми 2005 жылдын 30 апрелинде Советтер Союзунун баатыры генерал-лейтенант Калыйнур Үсөнбековдун ысымы ыйгарылат. 2009 жылдын 29 декабрында Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн аскер институту деген аталышты алып, жогорку билимдүү офицердик кадрларды даярдоо милдети жүктөлөт. Кыргыз Республикасынын жанакы общий республика тесттөрүнүн негизинде тапшырылат. 4 окуу мөөнөтү 4 жыл. 4 жылдан кийин жогорку билимдүү диплом алышып, анан офицердик лейтенант деген наамды алып кетишет. Дал ушул тушта Советтер Союзунун баатыры Калыйнур Үсөнбеков атындагы аскер институтунун курсанттары Баткен кооланганда курман болгондорду эскерүү үчүн атайын плацка тизилишти. Себеби быйыл 2023 жылдын 26 октябрь күнү Баткен окуясына туура 23 жыл толду. Саламатсыңарбы жолдоштор? Республикалык Баткен согушунун ардагерлер кеңешинин төрагасынын орун басары полковник Акматов Нарынбек Арыкбаевичке берилет. Урматтуу офицерлер, урматтуу курсанттар, сиздерди Республикалык Баткен согуш ардагерлер кеңешинин атынан жана жеке өзүмдүн атынан согуштун бүткөн күнү менен куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Биздин куралдуу күчтөрдөн 54 жоокер курман болгон. Урматтуу курсанттар, силердин окуп аткан билимиңер, алып жаткан тажрыйбаңар ата мекенди коргогонго жардамын берет. Мекенди коргоо үчүн бир гана автоматты көтөрүп жүгүрүп жүргөн аздык кылат. Бул жерден алган билимиңер сөзсүз түрдө ата мекен үчүн, мамлекетибиз үчүн, өзүбүздүн элибиз үчүн гана сиздерге кереги тийип турсун. Дос балдар, кошуна болчу, чогуу кой ташта кызмат кылып жүргөндөр болчу, кээ бири
Менден улуу кебири, менден күчлөрү болчу ошо каза болушту. Азыркыдай обеспечение болуп турганда Кыргызстандын куралдуу күчтөрүн баарын ал жакка алып баргандын эч кандай кажети кереги жок болчу да. Жөн эле бир эле батальондун жумушу болчу да. Анан бул Кыргызстан өзүнчө өз алдынча болгондон бери тең эң биринчи 99-2000 жылдар бул биринчи ушундай окуя болду. Биздин Кыргызстандын армиясына бул сынак болгону өзүнчө. Элементар даже бизге командирлерге карта жок эле да. Азыркыдай экипировка, снаряжение, боеприпас, даже новое вооружение мына алып атабыз да. Тамак-аштардын баары өзгөрөт. Эми ошондо обеспечение менен билбейм, ант бергенден кийин ким эле кызмат кылбайт. Кайсы эле бир Кыргызстандын жарандыгынан качкан адам эле кызмат кылбаса, мындай условия менен, ушундай шарт менен только кызмат эле кылыш керек. Курсанттар 4 жылдын ичинде аскер искусствосунун жогорку чеберчилигине үйрөнүшөт. Окутууну тактикалык даярдык, ок атуу даярдыгы, техникалык даярдык, дене тарбия жана спорт, гуманитардык тартиптер, мамлекеттик жана чет тилдер, табигый илимдер тартиби, чек ара ишмердүүлүгү, кошумча билим берүү жана жарандык коргоону сыяктуу 10 аскердик кафедрада жогорку квалификациялуу окутуучулар жүргүзүшөт. Аскердик топографиядан сабак беребиз. Аскердик топография бул аябай маанилүү сабактардын бири. Аскердик топографияда жердин түзүлүшү, белгиленген аймакта топокарталар менен кандай иштеш керек, разведка менен кандай изилдеш керек, ошол жерде жергиликтүү калктардан кандай маалымат алыш керек, пленге түшкөндөрдөн кандай маалымат алыш керек, жердин түзүлүшү боюнча объектилерди кайсы жерде алардын координаталары кандай, маалыматтарды чогултуп, күжүрмөн тапшырмаларды аткаруу убагында душмандын объектилердин координаталары кандай берилиш керек радио байланышта аркылуу ошону биздин сабак боюнча өтүшөт. Эки миң жыйырма үчүнчү жылдын апрель айында биздин 5 курсантыбыз Белоруссия мамлекетинде Минск шаарында болуп өткөн эл аралык олимпиадага катышып келди. Ошол олимпиадага катышып келип үчүн канчалык биздин курсанттар даярланып, ошол Белоруссия мамлекетинде 3 этаптан турган олимпиадада жакшы байгелүү орундарды алып келди. Тарых жана таңсалы 2022 жылдын 12 ноябрында ушул аскер институтунун өздүк курамынын, аскер институтунун бүтүрүүчүлөрүнүн жана ошол Кадыр Сүмбектин туугандарынын демилгеси менен ачылган. Азыркы учурда биздин ушул аскер институтунда негизги биздин девизибиз бар: кесип, билим, каармандык. Ушул үч негизги сөздүн девизинин негизинде азыркы билимдер ушул окуу жайда билим алышат. Ар бир жаш өспүрүм ошол төрөлгөндөн кийин эле ойлонот, бул эмне, ким болом келечекте. Бул кесип тандайт экен. Кесип тандап алгандан кийин ошого кесибине жараша билим алат экен, анан каармандык жарат экен. Ошол негизги ушул биздин бул уранубуз, изибиз. Андан сырткары биз аскер институтунун бүтүрүүчүлөрүнө арналган, бүтүрүүчүлөргө шакекчеси бар, төш белгиси бар жана ошол 3 эмеден турат китаптан. Андан сырткары биздин ошол аскер институтунун жаңы чыгарган журналыбыз бар. Тарых жана таң залыбызда негизги бөлүк болгон бул аскер институтунун бүтүрүүчүлөрүнө арналган, ушул аскер институтунун бүтүрүүчүлөрү Баткен коголаңында каза болгондордун сүрөттөрү илинген. Бул изилгендин себеби жаш өсүп келаткан өспүрүмдөргө, ушул окуу жайды бүтүрүп аткан балдарга кандайдыр таасирин тийгизет деген ой менен ушул бурчту ачылган. Снаряд кумулятивным. Эрзай! Кумулятивным! Дальность вижу! От прицела! Огонь! Выстрел! Аскердик кадрларды даярдоо, командна тактикалык мод аткычтар аскерлери, чек ара ишмердиги жана жарандык коргоонунун командна тактикалык аскерлери адистиктери боюнча жүргүзүлөт. Курсанттар түрдүү согуштук ыкмаларды иштеп чыгууну, аны тажрыйба түрүндө колдонууну, согушту уюштуруу жана башкарууну, ок атуунун негиздерин жана эрежелерин, күжүрмөн жана автомобилдик унааларды айдоону, аскер техникаларынын түзүлүшүн жана аны калыбына келтирүүнү, ошондой эле мыйзамсыз контрабандалык топтун чек араны бузуу өтүүсүнө бөгөт коюуну, мамлекеттик чек араны түрдүү кырдаалдарда коргоону үйрөнүшүп, күжүрмөн жана спорттук машыгуулардан өтүшөт. Жыйылуу тартиби бар.
Misal походный порядок, анан бул боевой порядок. Бул азыркы учурда биз СПГ урушка даяр убагы. Күжүрмөн абалда. Гранатометтү өзү эмнеге ойлоп тапкан? Анткени эң биринчилерден бул гранатомет США'да ойлоп табылган. Анан кийинчерек Т-34 СССР'ın tankalarına karşı nemeseli soğuş uağında karşılık körsötüü albay Т-34'ге. Гранатометтерди ойлоп тапкан. Эң биринчи да гранатометтин ордуна чыныгы адамдар колдонулчу. Адамдар барып жанына барып атып өзүн ар кандай снарядтарды ыргытып, ал адам бир танканы жарса, бирок танкага жетпей калышы да мүмкүн. Ошол үчүн бул оружияларда ошол үчүн максатта ойлонуп табылганда алыстыктан атып танкаларды жок кылыш үчүн. Бул мындайча айтканда танкалардын мындайча айтканда каргышы да ошол танка бронированный селдер үчүн атайын дайындалган бул курал. Америка Кошмош Штаттарынан биздин ушул аскердик сотрудничество боюнча келген 2016 жылы ошондо орнотулган биякта аскердиктер. Эми өзгөчөлүктөрү бул могу курал жарактардын прототиптерин көрүп турасыздар мынакей. Чыныгы сыяктуу э? Чыныгыдан айырмасы жок. Муну жанагы октогону, ошол аткандары, атып аткандагы тиги целге тийгендердин баардыгы мындай ошол именно ушул курал на данный момент автомат Калашникова АК-74 куралы. Ошонун тактика технический характеристикасы деп коет. Ошого дал келет. Ошол машыгууга чыгардын алдында ушул курсанттар электрондук түрдө өтүшөт. Электрондук түрдө биякта даярдыктарды өтүп, андан кийин анан практикага барганда жеңилирээк болот. Электрондук кирдин баягы коопсуздугун дагы жогору баласак болот окшойт, э? Албетте, албетте. Коопсуздугун, анан бул коопсуздук эрежелерин жеткирүүдө, эски коопсуздук эрежелерин бул жерден кандай бир себептер менен бузула турган болсо дагы, ал жерден бул жерге сабак өтүп аткан мугалим ал жерден ошолорду непосредственно ушул жерден көргөзгөнгө мүмкүнчүлүк алат да. Аскердик окуу жайда 4 жыл бою билим алган курсанттардан тышкары камсыздоо батальону деп аталган бөлүктө бир жылдык анык мөөнөттөгү жоокерлер дагы мекен алдындагы ыйык милдетин аткарышат. Биз бүгүн дал ушул батальонго жаңыдан келип түшкөн жаш жоокерлерди тосуп алуу азамине күбө болдук. Саламатсыңарбы жоокерлер? Ana, bitiş gerek. Daha bir jolu. Саламатсыңарбы жокерлер? Саламат, оңуз, жолаш, окан. Эркин тур, эркин тур. Thank you.
келген жаш жоокерлерден бир суроо берет элем. Баарыңар тең өзүңөрдүн көңүлүңөр менен, ыктыярыңар менен келдиңерби? Же бирөө кыйнап алып келдиби? Өзүңөрдүн ыктыярыңар менен. Араңарда азыр служба кылбайын дегендер барбы? Жок, нет. Баарыңар өзүңөрдүн ошо мекенге кызмат кылам. Мекен үчүн ак ниетим менен кызмат кылам деп келип отурасыздар, туурабы? Молодцы. Эми мына оң жакта турган биздин жокерлерибиз бир жылда өзүлөрүнүн мөөнөтү мына аяктап, мен ойлойм, татыктуу кызмат өтөштү деп. Азырда өзүңөр көрдүңөр, мынакей биздин солдаттары, жокерлерибиз силерди жаркы маанай менен тосуп алды. Булар силерди бир жыл күтүштү. Ошо бир жылдан кийин ушундай балдар келеби деп. Жүрөктөрү менен күтүштү, сүйүнүүчү дем менен күтүштү да. Ийгилик, чоң рахмат. Бүгүн бизде майрам, анткени жаңы жокерлер кабыл алынып, ал эми жаңы жокерлер үчүн бир жылдык анык мөөнөтүн өтөп бүткөн, кызматын бүткөн жокерлер узатылып жатат. Жана ошол узатылуу кечеси дейбизби, мына ушул күндө бири бирине бет келишип, жаштарга булар баягы агалык сөзүн айтып, өздөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшүп турган учуру. Кызмат кандай өттү? Жаштарга кандай насаат бересиң? Кызмат эң жакшы өттү деп айта алам. Анткени биз дагы кече ушундай, биз дагы ушундай жаңыдан келип, форма кийип, эч нерсе билбей, эч нерсени аңдап билбей мекенге кызмат кылабыз деп келгенбиз. Бирок бүгүн ошо бир жылдык мөөнөт кандай өтүп кеткенин дагы мындай убакытты зымырап учуп кеткенин байкалууда. Бир жылдын ичинде биз бул жактан көптөгөн нерселерди үйрөндүк. Бул жактан курал жабдык менен колдонгонду, күч менен техникаларды пайдаланганды, аскердик тартипти, тазалыкты, тыкандыкты эң жогорку деңгээлде үйрөндүк деп эсептейм. Азыр менин көзүмө баягы жаш жокерлердин жада калса бут кийими дагы чоң болуп калган сыяктуу мындай сезилип атты. Силерге кандай сезилип атты? Сен деле сезип атасың, кандай сезимде болуп атасың буларды көрүп? Биз дагы башына жаң келгенде эч нерсе билбей, эч нерсе түшүнбөй ушундай партиянкада ороогонду билбей келгенбиз. Бирок убакыттын өтүшү менен баардыгын үйрөнөт экенсиң бул жерден. Кызматты каракылык менен, ак ниеттүүлүк менен өлкөбүзгө өзүнүн салымдарын кошуп, биз дагы бир жылдык мөөнөт менен биз дагы бир жактан токтолбостон, биз дагы улантабыз. Ошон бирге жаш жокерлер агаларым, биринчиден чын ден соолук, ушул элибизге, жерибизге Манас атабыздай, Барысбек агандай тукумдар болгондон кийин элибизди, жерибизди коргоп, бул ар бир жигиттин парызы деп эсептейм. Ушундай ар бир кылганыңарга, ар бир буйруктарга так аткарып, берген антка бекем болуп, Кыргызстан жерин желбиреткен чыгаган жигиттердин болушуна тилектешмин. Ал эми ушул өзүмдүн жолдошторума кааларым, мынакей бүгүн кызматыбыз бүтүп, үй бүлөбүзгө кайтып маалда келиптир. Бирок чын айтсам кеткизбиз да келбей эле негизи. Жокердин эң башкы милдети өзүнүн парызын терең аңдап билсе, өзүнүн кызматын так аткарса жийликке жетет деп ойлойм. Биздин жүрөктө ыйык мекен, ата мекенди коргоо. Алла коңго кубагын ачбагандай, ачылбагандай Askerdeki yalan kısalmasın kay.